15 мектеп баштаганбыз, 15и тең бүттү. Мына бүгүн акыркысын ачып атабыз. Рахмат. Алтыным республикам Кыргызстан. Президент Садыр Жапаров бүгүн, 21-ноябрда, үстүбүздөгү жылы курулган 15 мектептин бири болгон Бишкек шаарынын Туңгуч кичи районундагы №73 жаңы билим берүү мектебинин ачылышына катышты. Мамлекет башчысы салтанаттуу жагдайда кызыл лентаны кесип, 550 окуучуга эсептелген үч кабаттуу жаңы имарат менен таанышты. Президентке окуу класстары жана чеберканалар, спорттук жана актовый залдар, ашкана, лабораториялар жана башка жайлар көрсөтүлдү. Окуучулар ырларды айтып, улуттук жана классикалык аспаптарда ойноп, чыгыш согуш өнөрүн көрсөтүп, өз таланттарын тартуулашты. Балдар билим алууга жакшы шарты бар заманбап мектептин курулушу үчүн мамлекет башчысына ыраазычылыктарын билдиришти. Садыр Жапаров билим берүү мекемелерин куруу мамлекеттин милдети экенин, сапаттуу билим берүү мугалимдердин мойнунда экенин баса белгилеп, ошол эле учурда окуучуларды жакшы окууга, кийинки жашоосунда пайдасы тие турган терең билим алууга умтулууга чакырды. Ошондой эле президент мугалимдер жана окуучулардын ата энелери менен баарлашып, бир жыл ичинде мамлекет тарабынан Бишкекте 15 мектеп курулганын, бул коррупцияга каршы күрөштөн түшкөн каражаттын аркасында мүмкүн болгонун баса белгиледи. Мугалимдер менен ата энелер мамлекет башчысына эмгек акы жана окуу процесстери боюнча бир катар суроолорду берип, ыраазычылыктарын билдиришип, мамлекеттик ишмердүүлүгүнө ийгиликтерди каалашты. Гүлүм сен деп мен сакчың, кереметтик республикам Кыргызстан. Баардык шартты түзүлүп, балдарга дагы жашоо. И организатор отвечает. Окуучулар жакты болуп калышат. Жашаган скверге эртерээк ачкыла, биз эс алып алар деле эс ала берсин, ойлой берсин. Мурда мындай мектепте окуп көргөн эмеспиз, биринчи жолу келип атабыз. Ушундай жакшы шарттары бар экен, сизге чоң рахмат. Мамлекеттин милдети ушундай шарт түзүп бериш. Анан калганы эжейлердики и андан кийин силердики. Эжейлердин айтканын угуп, көрүп, ошону үйрөнүп, өзүңөрдүн турмушуңарга керек болот. 15 мектеп баштаганбыз, 15и тең бүттү. Мына бүгүн акыркысын ачып атабыз. Рахмат. Туңгуч мектебинде ушундай жаркыраган сонун мектептерди ачып бердиңиздер балдар үчүн. Сиздерге рахмат. Балдарыбыз да сүйүнүп атат, ата энелерибиз да сүйүнүп атабыз, мугалимдерибиз дагы аябай сүйүнүп атат. Аябай заманбап мектеп, жакшы, рахмат. Баары бүттү, Кудай буюрса. Ишиңизге ийгилик болсун, жолуңуз ачык болсун. 15 мектеп баштаганбыз, 15и тең бүттү. Мына бүгүн акыркысын ачып атабыз. Рахмат. Туңгуч мектебинде ушундай жаркыраган сонун мектептерди ачып бердиңиздер балдар үчүн. Сиздерге рахмат. Балдарыбыз да сүйүнүп атат, ата энелерибиз да сүйүнүп атабыз, мугалимдерибиз дагы аябай сүйүнүп атат. Аябай заманбап мектеп, жакшы, рахмат. Баары бүттү, Кудай буюрса. Ишиңизге ийгилик болсун, жолуңуз ачык болсун. Садыр Нуркадырович, добрый день. Прекрасная база. Мы все знаем, что вы футбольный человек в спорте. А эта база супер у нас в Тунгуче. Спасибо акимиату. И мы хотели, чтобы вот здесь хороший процесс и звездочки нашего киргизского футбола. Также мы найдем этих звездочек. Хотелось бы, чтобы надежные руки, вот это футбольное поле, база. Это вообще супер, так держать. Слава Кыргызстану! Саламатсызбы? Саламатсыз, отуруңуздар, отуруңуздар. Көк тирек чоктой кызыл асабасы, Ала Тоо менменсине тазабасы, өз өлкөм Кыргызстан, Кыргызстан, берилди теңиримдин бата башы. Куясың. Ак кар, көк муз, серүүн кармап абасын, төрт түлүк мал элеп тоолор арасын, кең десең кең, дан десең дан, жемишти бейиш эмес ушул жерден табасың. Чакан. О, элим, кара жуткуң бир ырыстан, көрсөтчү күбөлүгүң, куттуктайын, алтыным, республикам Кыргызстан.